Ассалому алейкум, Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин мекендештер. Бул чыгарылышта мына экраныңыздарда көрүп турган Audi B4 сатылат экен. Ушул тууралуу эми ээсинен кичине сурайбыз, маалыматын алып, сиздерге жеткирип өтөбүз. Чыгарылган жылы канча экен мунун? 94. 94-жылы чыгарылыптыр. 1.8. 1.8 объем. Бензин, а? Газ, бензин. Газы дагы барбы? Механика. Механика. Салонун дагы тартып көрсөтсөк, бул салон өзүнүкүбү же жасалганбы салон? Өзүнүкү. Родной. Буга вложение керек эмеспи? Мындай Жок. жүрүп турган абалдагы, а? Айдаш керек. Только айдаш керек. Мотор, коробка жакшы. Жакшы, базы жок. Баллондору дагы жакшы экен, а? Мындай Төртөө тең. Төртөө тең. Кузов жакшы экен. Кузову жакшы. Так, мотор кандай, май жеп, мындай эмелери жокпу? Жок андай. Эми кыскача эле маалымат беребиз да. Салонун өзүңүздөр көрүп турасыздар. Пробег канча экен? Көрсөтөбү? Көрүнөбү? Же ключту ачыш керекпи? А, ананда турат го. 405 760 экен. 400 миң экен да. Мында урулуп, бурулган жерлери жок, а? Жок. Аудинин баасын кандай десем, кандай жолдору бар? Сүйлөшөбүз, варианты бар. Вариант бар. Бар. Жакшы. Өзү баасын канча деп атасыз? 250. 250 миң сом. Кандай варианттар бар? Машинага алмашуу жолдору барбы? Эмнеге алмаштырасыз? Боло берет. Вариант предлагать этсе боло берет. Болот. Кайсы номерлер менен байланышсын Ауди издегендер? 0772 0772 63 63 63 63 59. 59 номер менен байланыша бересиздер. Кып кызыл Ауди издегендерге.